Саламатсыздарбы? Мен Бекмамат Усманов атындагы Жалал-Абад мамлекеттик университетинин, Жалал-Абад коллежинин педагогика жана социалдык иштер бөлүмүнүн башталгыч класс мугалими адистиктерине психология предметинен окутуучу Досалиева Мунайым Молдалыевна. Эмесе бүгүнкү видео сабагыбызды баштайбыз. Коррекциялык жана атайын педагогика предмети, лекциялык сабак. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдар. Бүгүнкү сабагыбыздын максаты: мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын өзгөчөлүгүн билесиңер. Мүмкүнчүлүгү чектелүүнүн түрлөрүн ажыратасыңар, аларды классификациялайсыңар. Мүмкүнчүлүгү чектелүүнүн келип чыгуу себептерин аныктайсыңар. Сабагыбызда күтүлүүчү натыйжалар: мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын өзгөчөлүгүн билесиңер жана алар жөнүндө эссе жазасыңар. Мүмкүнчүлүгү чектелүүнүн түрлөрүнө схема түзөсүңөр. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын келип чыгуу себептерин билесиңер, тесттен жообун табасыңар. Сабагыбызды баштардан мурун мүмкүнчүлүк деген сөздүн мазмунуна кайрылып өтсөк. Мүмкүнчүлүк бул сөз угулганда жөнөкөй гана бир түшүнүк катары сезилет. Мүмкүнчүлүк биздин колдонуп жүргөн кадимки сөздөр арасында эч кандай башка сөздөрдөн айырмаланбаган жөнөкөй сөз. Бирок бул сөздүн маанисине терең көз жаптырсак, бул биздин жашообуздун бүтүндөй өзөгүн ээлеген, жашообуздун маңызын түзгөн, бирок ошол эле мезгилде биз кадырлабаган көрүнүш. Мисалы, биз бир канча адамдар менен баарлашабыз. Эң сонун үндөрдү угуп канааттанабыз. Эң сулуу кооз нерселерди көрүп суктанабыз. Каалаган жерибизге барып, каалагандай кыймылдай алабыз. Каалагандай ойлонобуз. Себеби биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар. Эми ушул мүмкүнчүлүктөрдүн бири жок болуп калганын элестетеличи. Мисалы, биз эч нерсени укпай калдык дейли. Анда жашообуз бир күндө тозокко айланат. Же көрбөй калдык дейли. Анда жашообуз кереги жоктой сезилет. Же бүгүн сүйлөй албай калдык. Анда кечкече бук болуп кыйкыргыбыз келет. Балким бутубуз ооруп отуруп тура албай калуу биз үчүн аябай тоскоолдук болуп саналат. Көрдүңөрбү? Демек, биздеги ушул нерселердин баары биздин мүмкүнчүлүгүбүз болуп саналат экен. Эми ушул нерселер айрым адамдарда чектелүү болот. Алар каалаган жагына басып кете албайт, каалаган нерсени көрө албайт, балким бүтүндөй жарык дүйнөнү көрбөйт, каалагандай уга алышпайт, же такыр үндү уккан эмес, өз оюн жеткиликтүү түшүндүрө алышпайт, балким такыр сүйлөп көргөн эмес, бизге окшоп жаза алышпайт, бизге окшоп кийинип тамак иче алышпайт. Демек алардын мүмкүнчүлүгү чектелүү. Адам жашоосундагы оор сыноого туш болгондор бир эле өзүнүн жашоосундагы ырахатты көрө албоо менен бүтүндөй үй бүлөнүн оор трагедиясы саналат. Үй бүлөдөгү трагедия эле эмес, мамлекеттин, улуттун трагедиясы десек жаңылышпайбыз. Ошондуктан азыркы мезгилде мүмкүнчүлүгү чектелген балдар топторунун укугун коргоо максатында мамлекетибизде көптөгөн мыйзамдар иштелип чыгып, ишке ашырылууда. Ошону менен катар бул балдар топторун кадимки балдар менен бирге кароого, ар түрдүү мүмкүнчүлүктөргө ээ балдарды колдоону эске алуу менен иштеп чыккан класстарды уюштуруу жана сабак өтүү методикасы ишке ашырылып жатат. Биз дагы эртең балдарды окутуп тарбиялоочу адис катары, биздин тарбиялап жаткан балдарыбыздын ичинде ушундай балдар болуп калса, анда ал балдар жөнүндө билишибиз керек. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдар, булар кимдер? Мүмкүнчүлүгү чектелген балдар айрым адабияттарда аномалдуу балдар же дефективдүү балдар деп да аталат. Бул балдар денелик же психикалык өнүгүүсү нормалдуу эмес. Ошондуктан атайын шарттарда тарбиялап окутууну талап кылуучу балдар. Бирок айрым мүмкүнчүлүгү чектелген балдар кадимки балдар окуган мектептерден билим алышат. Аномалия грек сөзү, кыргызча туура эмес, нормадан четтөө деп которулат. Ошондуктан аномалдуу балдар деп да аташат. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн зарыл болгон шарттар төмөнкүлөр. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын жүрүм-туруму,
алардын моралдык жана эрктик сапаттарынын өнүгүүсү, аларды курчап турган адамдарды туурудон көз каранды. Балдар чоң адамдардын жана курдаштарынын адаттарын, кылган иштерин туурашат. Ошондуктан мындай балдарга коллектив эң зарыл. Ошондой эле, баарлашуу жана оюн, өз ара аракеттенүү баланын өсүп өнүгүүсүнө негиз болот. Кадимки өнүгүп жаткан балдар бул балдар топторуна чыдамкайлуулук менен мамиле кылууну билиш керек же мугалим тарабынан чыдамкай болууга билимдерди алышы шарт. Жана дагы бул балдардын ата-энелеринин реакциясы дагы чоң роль ойнойт. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ата-энелеринин ролу негизги орунда эле. Биринчиден, ата-эненин эмоционалдык реакциясы. Ата-эне баланы өмүр бою аларга берилген каргыш катары кабыл алышат же ошол баланы көргөн сайын эзилип ыйлап өмүрүнүн жарымын жокко чыгарат. Ал эми кээ бир ата-энелер өтө камкөрүү менен компенсациялашат. Жөнөкөй аракеттерди аткаруу, айлана чөйрө менен өз ара мамиле түзүү, өз алдынчалык сыяктуу көрүнүштөрдү алып салышат. Бул туура эмес. Жыйынтыгында балада кабыл алынган жүрүм-турумдун, жөнөкөй күндүмдөрдүн, өз алдынчалуулуктун мотивациясы жоголот. Ошондуктан ар бир ата-эне бала үчүн анын ар бир аракетин кубаттоо, аз да болсо өз алдынча аракеттенүү, коомго аралашуусуна шарт түзүү, баланын келечектеги жашоосуна өбөлгө түзөрүн билүү керек. Эми мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын түрлөрүнө токтоло турган болсок, негизинен физикалык жана психикалык болуп, эки чоң топко бөлүнөт. Физикалык жактан мүмкүнчүлүгү чектелгендик, өз ара төмөнкүдөй: кекечтенүү, сүйлөй албагандар, балдардын серебралдык шал оорулары, кулагы начар уккан, дүлөйлөр, көзү начар көргөндөр, сокурлар. Ал эми психикалык жактан мүмкүнчүлүгү чектелгендик болсо, кем акылдар, психикалык өнүгүүсү кечеңдеген балдар, аутист балдар, аспергерлер, даун синдромундагы балдар болуп бөлүнөт. Бул балдар топторунун ар бирине практикалык сабакта өз-өзүнчө токтолуп өтөбүз. Эми мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын келип чыгуу себептерине кайрылабыз. Кийинки кездерде ар кандай себептер менен колу буту тубаса мунжу, өзүнчө бир дүйнөдө жашаган балдар топтору же көрүүсү же угуусу начар балдар көбөйүп бараткандыгы кимди болсо да тынчсыздандырбай койбойт. Мындай балдардын келип чыгууларынын эки себеби бар. Тубаса, экинчиси кийин пайда болгондор. Мүмкүнчүлүгү чектелүүнүн тубаса келип чыгуусуна кайрыла турган болсок, алгач гендин таасиринде. Генинде тукум куучу оорулар болсо, алар сөзсүз кайталанат. Мисалы, кем акылдуулук. Эгер генинде кем акылдуулук бар болсо, анда балдары да кем акыл болот. Жакын туугандар менен курулган үй бүлө. Кыргыздардын менталитетинде жети атасын сүрүштүрүп кыз алып кыз беришкен. Себеби анын балдары майып төрөлүп калбастыгы үчүн. Андан кийин эненин боюнда бар мезгилинде травмалуусу, уулануусу, жугуштуу оорулар менен оорусу дагы баланын майып болуп калуусуна себепкер болушу мүмкүн. Боюнда бар мезгилде ар кандай дары-дармектерди тушкелди колдонуу дагы баланын майып төрөлүшүнө алып келет. Ата-энелердин алкоголь ичимдиктерин пайдалануусу, наркотикалык заттарды колдонуу булар да себеп болот. Боюнда бар мезгилде катуу кайгыруу, стресс, депрессияга түшүү дагы баланын майып төрөлүшүнө шарт түзүп коет. Төрөлгөндөн кийин пайда болгон мүмкүнчүлүгү чектелгендиги болсо, төмөнкүлөр себеп болушу мүмкүн. Төрөттүн оор өтүшү. Мисалы, төрөлүп жатканда тумчугуп калуу. Баш мээге кислород жетишпей калуудан бала сокур, дүлөй же кем акыл болуп калышы мүмкүн. Ошондой эле бөбөк мезгилинде жугуштуу оорулар менен ооруп калышы. Мисалы, ымыркай мезгилинде грипп, кызамык, суу чечек оорулары менен ооруп калуу дагы баланын өсүп өнүгүүсүнө зыяны бар. Баланын травма алышы, кичинекей мезгилинде колдон түшүрүп жиберүү, же болбосо бийиктиктен кулап кетиши булар дагы баланын мүмкүнчүлүгүнүн чектелип калышына
негизги шарт болуп эсептелинет. Ошондой эле баланын катуу коркуп кетүүсү да кекечтенип же болбосо бүтүндөй сөзүн жоготуп жиберүүсүнө себепкер болуп калышы мүмкүн. Мисалы, иттен, уйдан, койдон же катуу үндөрдөн катуу коркуп кетүү бул кекечтенүүгө алып келет. Эми алган билимдерибизди бышыктоо иретинде тест менен иштейбиз. Нускама: туура 2 жоопту белгиле. Денелик жана психикалык өнүгүүсүндө кемчилдиктери бар балдар. А. Аномалдуу балдар. Б. Тентек балдар. В. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдар. Г. Инклюзивдүү балдар. Жооп: демек, денелик жана психикалык өнүгүүсүндө кемчилдиктери бар балдар. Аномалдуу балдар. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдар. Кийинки тест. Нускама: туура эмес жоопту белгиле. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн зарыл болгон шарттар: А. Тууроо. Б. Баарлашуу, өз ара аракеттенүү. В. Ата-энелердин мээрими. Г. Саякат жасоо. Жооп: бул жерде туура эмес жооп — саякат жасоо. Дагы бир тестке көңүл бура турган болсок. Нускама: дал келүүчүлүктү аныкта. Мүмкүнчүлүгү чектелүүнүн түрлөрү: 1. Физикалык чектелүү. 2. Психикалык чектелүү. Бул 2 вариантка бир канча варианттар берилген. Дал келүүчүлүгүн аныкташыбыз керек. А. Өз алдынчалыгы чектелүү балдар. Б. Акылы кем балдар. В. Көзү начар көргөн балдар. Г. Начар окуган балдар. Анда физикалык жактан чектелүү — бул көзү начар көргөн балдар. Ал эми психикалык жактан чектелүү — акылы кем балдар. Анда 1'din V'sı, 2'nin A'sı жооп. Мына ушинтип алган билимибизди дагы тест менен бышыктап алдык. Эми үй тапшырмасы. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдар тууралуу эссе жазуу. Эссе жазып, силер АВН порталына жүктөп коесуңар. Мен ошол жерден текшеремин. Көңүл бургандыгыңыздар үчүн чоң рахмат.